Саламатсыздарбы, урматтуу Торнадо КВН командасынын көрөрмандары! Андыктан бүгүн Баткен областынын Караван айыл аймагында жайгашкан Татынака чайханада алдыңкы КГБ нестандарт КГБ КВН командасынын капитаны Сагынбаев Мурат өзүнүн окуучулары менен бүгүн ифтарлык өткөрүп отурат. Канат күүлөп, мезгил учат аралап, күлкү чачкан сулуу жаз акырлап. Шыңгыраган Муратбектин абазы бүгүн мына бир башкача жаңырат дейт. Мурат, саламатсызбы? Саламатчылык, Сейит, кандай досум? Жакшы, рахмат. Мына бүгүн сиздин командаларыңыз, мына Тазим, Дастан красавчик жана мына Торнадо КВН командасынын жигиттери Мурат агай менен отурат. Мурат, сизде сөз. Сүйлөйүн. Силер. Ассалому алейкум, урматтуу ушул видеону көрүп аткандар, баардыгыңыздарды мына орозо айы менен куттуктайбыз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Рахмат. Дайыма ушундай чогулуп, биримдикте жүрө бергиле. Кыргызстан алга, тамаша өнүгө берсин. Торнадо красавчиктер! Азамат. Андыктан ошол Мурат Сагынбаев Муратты аркасынан ээрчип келе жаткан красавчик жигитибиз, красавчикси ишенип алат толукчу, бирок өзүң үчүн красавчиксиң, Тазимде. Ассалому алейкум жалпыңыздарга! Мына бүгүн өзгөчө сонун күн болуп отурат. Рамазан айы, Рамазан айынын орозо күндөрүндө ифтарлыкта биз сыйлаган агайларыбыз, устаттарыбыз, акелерибиз менен ушундай өткөн күндөрдү эстеп, ушундай бир жакшы бир столдо жакшы бир тамактанып, чер жазып отурабыз. Сиздерге рахмат, ушул бизди ушул чөйрөгө тартып келгениңиздерге, ушул чөйрөдөн жакшы тарбия бергениңиздерге терең ыраазычылык. Мезгил зуулдап, тас кагынан чаң чыгып, ырам бойго экен, давай. Пускай. Пускай сүйлөй. А бул просто бунун кличкасы бар. Плоский экран, давай. Вот бүгүн айларыбыз менен отурабыз. Буюрса, жакында финалдык оюндарыбыз бар. Ак баталарын алып, жакшы ой тилектерин угуп, буюрса, ушунча тарбия берип, окуткан, айткан сөздөрүнү эске алып, бүгүн Ош филиалынын финалы даярдык кылып атабыз буюрса. Ифтарликтабыз. Чоң рахмат агайларга, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Буюрса, ишеничти актайбыз. Алга. Пускай ол сүйлөй берсин. Сүйлөй берсин да. Андан айга учпаса дагы, мына жерде эле жүргөн өзүбүздүн Салижан, албетте, Торнадо КВН командасынын эң сонун оюнчуларынан Салижан, давай. Ассалому алейкум баарыңыздарга, кутман кеч! Алгач эле болуп баарыңыздарды ушу Мурат акабыз айткандай эле орозо айы менен куттуктайбыз. Анан ушундай алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, ушул кичинекей болсок дагы сиздерден ушул чоң башыңыздарды бизге менен тең кылып келип, ушул жерде биз менен жакшы ой пикирлериңиздерди айтып, жакшы багыттагы сөздөрдү, жолдорду көргөзгөнүңүздөргө сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат чоң. Азаматсың. Андыктан биздин диджей, музыкант, камера тойлорго чыга берет, бирок просто азыр баягындай вертолету жок, жакында сатып алат. Мухаммед эке, Мухаммед. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Мухаммед жанында дайым постоянно салфетка турат, алып коелу салфетканы. Ассалому алейкум, баарыңыздарды орозо айыңыздар менен куттуктайм. Ушу кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Анан сиздерге айтарым, ушу үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Досторум, 21 ийгилик, финалда алгыла чемпиондукту. Сиздерге рахмат, ушундай балдарды чогултуп, неме кылып өстүрүп тарбиялаганыңыздарга. Эми жаман болсо, сиздердей болсун да, ар дайым жакшы болуп жүрө берсин. Рахмат чоң. Азаматсыздар. Мен дагы сүйлөйм ба? Айлар жылып Сейит ака сөздү. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Улук Рамазан айы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Кудайым ишиңиздерди алдыга жылдырсын. Эң оболо ошол Кыргызстанда тамашоону уюштурган Эрмек Нурбаевка, ошондой эле мына Ошто тамашоонун изин улап жүргөн Кадыр менен Муратка, мына Баткенде КВН командасын түптөгөн Сагынбаев Муратка жана ошол Мураттын КВНди жерде калтырбай, ушул Баткендин намысын көтөрүп жүргөн эки команда бар азыр, Студлайф жана Торнадо деген команда. Эки командага ийгилик! Кудай буюрса, Торнадо сиздерге жакшы ийгиликтер каалап кетебиз. Сиздерди колдойбуз, колдоп турабыз, колдоп жүрөбүз. Эртең 21де ойнойсуңуздар, 21де сиздерге ийгилик, алга! Рахмат. Рахмат.